Ошол документтердин баарын чогулткандан кийин 150 000 сом төлөп берип атат бул. Ушул жылдын биринчи кварталында ОСАГО полиси боюнча 5 200 000 сом кенемте төлөнгөн. Каражат жол кырсыгынан жабыркаган 50 жаранга бөлүштүрүлгөн. Бул тууралуу мамлекеттик камсыздандыруу уюму кабарлаган. ОСАГО полисин ар бир унаа айдаган жаран милдеттүү түрдө 1-июлга чейин алышы керек. Андан кийин камсыздандыруудан өтпөгөндөргө 13 000ге чейин айып пул салынат. Июлдан баштап айып пул каралган. Бул ушу жеке жактарга 3000 сом, юридикалык жактарга 13 000 сом өлчөмүндө айып пул каралган. Анан тарифтерин айта турган болсок, ушу базалык тариф деп коебуз, 1680 сомдон башталат. Бул эмнеге карайт? Бул айдоочунун өзүнүн баягы стажына карайт, автоунаанын кыймылдаткычынын көлөмүнө карайт, ошондой эле айдоочунун жашына да карайт да. Анткени өзүңүздөр билесиздер, жаш бала болсо, айдоочулук баягы стажы азыраак болсо, бул тобокелчилик көбүрөөк деп эсептелинет. Канчалык жашы улуураак, канчалык баягы өзүнүн стажы жогорураак болсо, ошончолук баягы арзаныраак болуп кете берет. Ушул тапта айдоочулардын жарандык укуктук жоопкерчилигин камсыздандырууну же ОСАГО полисин 10дон ашык компаниядан алууга болот. Алардын бири мамлекеттик камсыздандыруу уюму болуп эсептелет. Эгер айдоочу кырсыктап, анда жабыркаган жарандын ден соолугуна, өмүрүнө жана мүлкүнө зыян келтирген учурда чыгымдарды камсыздандыруу уюму төлөп берет. Автоунаанын чыгымдарына 150 000 сомго чейин каралган. Эгер ошол автоунаада адам жабыркап кала турган болсо, 100 000 сомго чейин, баягы ооруканага жатып кала турган болсо, ошого 100 000 сомго чейин каралган. Андан сырткары эми бул айтыла турчу сөз, эгер каза болуп кала турган болсо, 300 000 сомго чейин төлөнүп берилет. Кырсык болгон учурда кайрылышы керек. Ошол эле баягы биздин жол коопсуздук кызматкерлерине кайрылгандай эле, биздин дагы кызматкерлер бар, ушу авариялык комиссарлар деп коебуз. Ошолор дагы жеринен барып чыгып, сүрөткө тартып, өздөрүнүн өлчөмдөрүн чыгарып, ошол жерден катташы керек. Расмий маалымат боюнча, өлкө аймагында жалпы 1 600 000 унаа катталса, анын 145 000дейи Жалал Абад облусуна туура келет. Жыл башынан бери Жалал Абад дубанындагы 1600гө жакын жаран ОСАГО полисин алган. Деген менен айдоочулар жетиштүү маалымат жоктугунан камсыздандырууга шашылбай жатышканын айтышат. Баардыгы частный деп атат. Частныйлар, алар кудай билет, акчаны топтоп, топтоп туруп, илгеркидей качып кетеби. Андан көрө мамлекеттик неме болсо, страхование болсо, ошондо биз ишенсек болот. Анан кийин частныйларга биз ишенбейбиз да. Мамлекеттики барбы, жокпу, азыр биз билбейбиз дагы, бизге толук маалымат жете элек али. Толук маалыматын бериш керек. Мындай болсо, мындай төлөп беребиз, мынча, мынча процент төлөп беребиз десе, анан кийин эл ишенет да. Анан госстрахование төлөгүлө, төлөсөңөр штраф, анан биз машина уруп алса, төлөп, машинаны төлөп беребиз деген, бул жалган. Бул машина баарын төлөп бере албайт. Госстрахование бөлүк бөлүк, часть часть боюнча жабыш керек. Ошондо эл ишенет. Ошондо мен төлөйм госстрахованияга. Мен, мисалы, моторум бузулса, моторуңа мынча процент десе, же лобовой сынса, лобовойго мынча процент төлөп берем десе, ошого сынса, ушунча берет экен деп ишенем дагы, төлөйм мен. Эске салсак, автоунаа ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигин 2025-жылдын 1-январына чейин камсыздандыруу милдеттендирилген. Бирок өлкөдөгү унааларды камсыздандыруу процессин эске алып, айып пул салуунун мөөнөтү жылдырылган. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».